Topçubek Turgunaliyev 1941 жылы 5 июлда Аксу районунун Тегирмен Сай айылында туулган. Москвадагы мамлекеттик маданият институтун аяктап, кандидаттык диссертациясын жактаган. Мурдагы Маяковский, азыркы Ишеналы Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинде окутуучу, Абдулла Смалдыбаев атындагы опера жана балет театрында директор болуп иштеген. 1990 жылы Кыргызстан демократиялык кыймылынын уюштуруучуларынын бири, тең төрагасы болгон. Эркиндик партиясын түптөп, аны көп жылдар бою жетектеген. Топчубек ЦК КПСС'ın алдындагы коомдук академияга аспирантурага барганда ошол жактан жаңы бир ойлорду тандап келип, бу советтик коом такыр болбой калган коом болуп калды. Муну өзгөртпөсөк ар карай жылыш болбойт экен деген нерсени бул алып келген 70-ci жылдары болчу. Ошондон баштап анан кийин жанагы демократиялык процесстер башталып, ошонун негизинде буна балдар иргелип чыкты. Кезинде саясат айдыңында анын демократиялык принциптерди карманысы, эркиндикти ойлонуусунун артында бир топ кыйын күндөрдү да көргөн. Көрбөгөн азаттын баарын көрдү, акайып менен күрөштү. Аксылыктардын көз жашы төгүлүп турган ушул иш турду. Ошон үчүн Топчубек биздин агабыз, биздин бул иши биздин менин устазым. Ушул иши ошо өзүнүн өмүрүнүн баардыгын ушул Кыргыз улуту мамлекет деп жүрүп өттү да баягы. Өзүнө бул эч качан байлык топтогон жок, бийликке барган жок. Өз чөйрөсүндө Топчубек деп аталган ысымдын артында көп эмгек калды. Ал коомдук саясий бейнесинде гана эмес, жаратылышты сүйгөн билген өзгөчө аяр жан экендиги менен да көпчүлүктүн үлгү туткан адамы болду. Саяпкердин, мүнүшкөрдүн баласы. Дары чөптөрдү тааныганы, жаратылышты билгени башкача адам эле. Тоодо жүргөндө үчүн бир коркпой, бир ушу тайманбай жүргөнү. Бул тетиги митингтердеги тайман бастык ал башка иш. Тоодо ушундай жүргөнү ашууларда, кечүүлөрдө. Мен жоготуу болду, бирок мен сыймыктанам ушул кишинин жанында болгонума. 82 жаш курагында жарышчылык менен коштошкон Топчубек Тургуналиевдин сөөгү өзүнүн тири көзүндө айтып кеткен өтүнүчү менен кичи мекени Аксыда жерге берилди. İlyas Turdubay oğlu, Bekmamat Alişer oğlu, Alatoo 24, Jalal Abad oblusu.